Эми эски болсо дагы баягы Акча болуп атпайбы? Ооба, канчага сатасыңар, эмне кыласыздар, оформление номерин таштап кетесиң. Ооба. Салсаңыздар. Рахмат чоң. Болду. Машина каерде турат? Мынакей, могу. А, мына алдында. А, бул могу. жипкен да. Ошо. Жигиттер, сразу. Ассаламу алейкум. Номер Нарын экен, 275. Бул охотага деги алышкан экен, алысырактан, а? Бүгүн азыр эле мына бир морнинг келди. Таза 2017 келди, артынан эле бул машина келди. Бул жигиттер мындай да, бул машиналарды булар сата албай, анан бул жерге алып келип аткан жери жок. Просто келип сатып, машина бат эле сатылып атат да, ушулар деле 500, 600, 700 миң болуп атып, чоң-чоң сумма ушу. Машинанын өзүнөн биз мисалы бүгүн эсептедик да, баягы мүлк деп жаздык. 11би 12 миллион ошол жактан чогулуптур. Чоң рахмат, жигиттер. Ушинтип келип таштап кетти. Өздөрүн видеого тартпай эле кой деди. Буларды эртеңден баштап, Кудай буюрса, чыгарабыз. Чисто охота үчүн алынган экен. Машинаны жуудуруп, таптаза кылып алып келиптир. Сиздер эгер сатылган болсо, документтерин сразу бүтүрүп беребиз деп, мына техпаспорттары менен таштап коюп атат. Рахмат чоң, ушуларга бир кол чаап коелучу. Өздөрү.